Мамлекеттик тил жөндө мыйзам кабыл алынгандыгына 33 жыл болгону менен кыргыз терминологиясы так бекиелек. Күнүмдүк сүйлөшүүдө жер суулардын аталыштары, эл аралык котормолордогу жалпы сөздөр кыргыз тили катары калыптанууда. Лингвисттер бул багытта өз пикирлерин ортого салып, мамлекеттик тилди байытуу ыкмаларын талкуулады. Мыйзамды эске албагандыктан чоң-чоң компаниялардын бардыгы тең баягы расмий тилде жазылган аталыштарды дароо эле латын алфавитине которуп жазып алып атышат. Ошондон улам биздин кыргыз тилинде ушунчалык мындай өзүнүн так аталыштарынын бардыгы тең мындай маселе жаратып туура эмес жазылып калып атат. Ошол алкактагы иштердин бардыгын тең жыйынтыктап ушуну бир жөнгө салуу ишин жасайт. Өзгөчө шаар жеринде жаңы муундар арасында дээрлик мамлекеттик тилде кеңири ой билдирүү көйгөй жаратууда. Мындан улам адистер биринчи кезекте жүргүзүлгөн документ иштерин мамлекеттик тилге өткөрүү зарылдыгын айтышат. Илимди биз 70 жылдын ичинде орусча алып жүрүп, ошо орусча ой жүгүртүү жана орусча терминдер категориялар менен биз мындай сүйлөп көнүп калыптырбыз. Анан эми азыр кыргызчага которордо мындай болуп атат да, жана биргелештирип туруп, топтоштуруп, анан бир ирээтте кыргызча которулган ошол терминдердин мазмунун маңызын ача турган мындайдыр бекитилген терминдер жок болуп атат. Бүгүнкү күндө мына 33 жыл өттү мыйзамга. Бүгүнкү күндө биз кыргыз тилинде илимди сайратып коюш керек болчу да. Азыркы заман талабына жараша көп сөздөр жалпы түшүнүк катары сырттан кошулуп жаш муундардын эс тутумуна калыптанууда. Алардын котормосун бирдиктүү базага киргизип, электрондук негизде колдонмоюнча эскирген сөздөрдүн эстен чыга берери талашсыз. Бүгүнкү күндө ушул кыргыз терминологиясын иштете албай, ошону түзүү эрежелерин бүгүнкү күндө ойдогудай кыла албагандыгыбыздан бүгүн атоо кайсыл экендигин, терминди кантип жасаарыбызды ушуга бир кыйналып калган жагдайларга аябай көп жолугуп жатабыз. Эми тилди өнүктүрүү жана аны топтоштуруу иштери байма-бай өтүп, адистер жалпы кыргыз тилин сөздүгүн толуктоого сунуштарын айтышат. Акыркы кезде мамлекеттик кызматкерлерден мамлекеттик тилди билүү деңгээли текшерилип, иш кагаздарын кыргыз тилинде жайылтуу демилгеси бар. Элиза Нурматова, Азамат Кыдыр Токтоев, Фалатоо 24.